Arvağınızdar çıkarılıştı futboldan baştayla. Bugün Prezident Sadır Japarov futbol oynaydı dese köptör kızıgıp, mintip Türkmen Prezidentindey oynasa gerek dep küçükken ele. Бирок биздин президент чынында футболду жакшы ойнойт экен. Кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган турнирден президенттик администрациядан куралган команданын капитаны болуп жакшы оюн көрсөттү. Жыгылып бир нече гол дагы киргизди. Сок узаткан дагы бир сок узатылды да гол! Президент Садыр Жапаров мынакей борбордук бөлүктөн топту тартып алып андан ары жер аркылуу кубаттуу сок узатты. Бул жерде дарбазачы качып койгон жок. Закоехал здесь передача вперед Була, и там вратарь. Что-то увидел здесь нарушение правил, кстати говоря. Да. Это опасный момент сейчас может возникнуть, если этот фол РФ зафиксировал. Да, так оно и есть, дорогие друзья. Нападающий команды Садыр Джапаров. Пенальти, о, да. Садыр Джапаров может оформить дубль в этом матче и сравнять что-то на игре. Ова, бул акыркы гол окшошпой калды, а жалпылап алганда силерге кандай билбейм, көптөр сындап атышат, жеке мага ойногону жакты. Бале. Бирок президенттин бүгүн эле Жанар Акаевдин айланасында болуп жаткан окуялар боюнча тараткан билдирүүсүнө бали дей албайм. Анткени билдирүү жасаганынын түпкү ою балким туурадыр. Мамлекет башчы тигил же бул маселе боюнча оюн позициясын билдирип турганы жакшы. Бирок мындай деңгээлде эмес. Жанар Акаевке байланыштуу маселе боюнча: Жанар иним, өзүңдүн ичиң толо арам болсо эле мени да өзүңдү ойлобо. Тескерисинче БШКнын төрайымы Шайылдабековага кимдир бирөөлөр барып президент менен макулдаштык, Жанар Акаевди колдоп койсун деди дешиптир. Мен Шайылдабекова бир гана мыйзам талабы жана адилеттүүлүк менен чечкиле. Эч ким силердин ишиңерге кийлигишпесин дедим. Ким барганын атын да сураганым жок. Аны БШК төрайымы өзү айтсын. Биз шайлоо башталгандан бүгүн күнгө чейин БШКнын бир дагы ишине кийлигишпедик. Мыйзамсыз чечим чыгарышса, өздөрү керт баштары менен жооп беришет. Башынан эле ушундай талап коюп келе жатам. Тегерегиндегилер дагы жооп берүү президенттин деңгээли эмес деп айтышыптыр. Ага карабай жооп бердим дейт президент. Садыр Жапаров Жанар Акаевдин ордуна келчү Токтобүбү Оралча жана аны Айгүл Жапаровага байланыштырып жаткандарга дагы жооп бериптир. Ушундай талапкер бар экенин ушул тема чыкканы билдик. Токтобүбү айымды Айгүл Жапаровна эмес, атасы да тааныбайт. Мурда Эл Үмүтү партиясына чаптап жүрдүңөр эле, эми Альянс партиясына чаптайсыңарбы? Альянс партиясы өздөрүн оппозициялык партиябыз деп жүрүшпөйбү? Айгүл Жапаровна депутаттын тагдырын чечмек турсун, бир уборщицаны да кызматка койгон жок жана койбойт дагы. Анын бир эле иши бар: жетим жесирлерге жардам берүү. Мындан ары ушундай ушактардан алыс болушуңарды суранамын. Эң кызыгы, бир ай бою жетелешип алып, эл кыдырып, бири бириңерди оозуңар талганча мактап жүрүп, анан эми бүгүн кайра шпион, уйгур, четтен келген деп жамандап калганыңар кудайга да жакпайт. Мыйзам, адилеттүүлүк жагын сөз кылсак мейли, бирок Оргалчанын дарегине ушундай жаман сөздөр да айтылып жатканы чын. Пастыкка түшүп кеткендер дагы болуп жатат, ал туура эмес. Токтобүбү Оралча бул боюнча видео билдирүү жасап, мен кыргыздын кызымын деп ага асылып жаткандарга жооп кайтарды. Көчөтөн бери мени депутат деп табылгандан кийин эл ичинде аябаган чоң ушак айланып атат. Мени уйгур кылып атат, кытай кылып атат, ишпион кылып атат. Бул такыр чындыкка дал келбейт. Мен мынабул эле ат башыдан кеткен чериктин, таптаса чериктин кызымын. 1916 жылы чоң аталарыбыз ат башыдан үркүндө Кытайга үркүшкөн. Таятан болсо ат башынын талдуу суу айылынан үркүндө үркүшкөн. Мен дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Мен таптаса чериктин кызымын. Сиздер эгер чериктерди тааныбасаңыздар, Кытайдагы Манасчы Жүзүп Мамайдагы черик. Мен керек болсо ошол кишинин небереси болуп кетемин. Анан мен Кыргызстандын жарандыгын алганда Кытайдын жарандыгын абсалды түрдө тапшыргам. Эми жакындан бери болуп дагы көчөтөн бери мени биринчи айымдын дос экен, жакын экен деген
uşaktar ayabay aylanıp taravatat. Men oşol birinci ayımdı, birinci kişini bir yolu daha görgün emesmin. Televizordan anca mınca görüp jüremin. Men jakından da görgün emesmin. Bul çındıka dal gelbeyt. Бул чындыкка дал келбейт. Бирок мен ушул кишилердин саясатын колдоймун. Дагы шайлоо боюнча Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун убагында үзөңгүлөшү Жылдыз Жолдошова тарых үчүн деп билдирүү жасады. Анда ал шайлоо ыплас өткөнүн, таарын үчүн эки доско ишенгенин айтыптыр. Адилетсиздикти, акыйкатсыздыкты, мыйзамсыздыкты башынан өткөргөн эки дос эмне үчүн 28 ноябрь 2021 жылы парламенттик шайлоодо 2020 жылкы кечирилгис төңкөрүшкө алып келген өтө ыплас ыкманы БШКга кайра кайталоого жол беришти. Шайылдабекованы эмнеге Садыр Жапаров өтө жакшы көрүп калды? Көрсө Шайылдабекова укмуш ыкмаларды билет тура. Кантип бийликтин партияларын парламентке алып келүүнүн жолдорун? А биз эки дос акыйкатсыздыктын казанында кайнады. Былтыр эле өздөрүнүн башынан өткөрдү. Шайлоонун ыплас оюндарын деп аларга ишенип, биз эле эмес 21 партия шайлоого аттанып алыппыз. Көрсө бийликке келгендердин көздөрүн май басып калат тура. Эчтекени көрбөй, тоготпой. Белгилей кетсем, Жылдыз Жолдошова быйыл Азаттык партиясы менен шайлоого барган. Өткөн жылкы шайлоодо болсо мекенчилдер менен катышкан болчу. Ага кантип катышып калганын дагы кеп кылган экен. Садыр Жапаров түрмөдө олтурган жылдары жок дегенде аптасына 3-4 жолу мага телефон чалат эле. Көп нерселерди сүйлөшөт элек. Бир күнү телефон чалып, Жылдыз эже, парламенттик шайлоого барабыз деп калды. Мекенчил партиясы менен. Камчыбек Ташиев, сиз Равшан Сабиров, Курманкул Зулушов болуп деди. Менде тыйын жок, коронавирустан араң калдык десем, баары бир барабыз. Камчы, сизге телефон чалат деди. Равшан Сабиров, Камчыбек Ташиев, мен жолуктук штабта. Өткөн, кеткен таарынчтарды башка эстебейли деп, андан соң шайлоого аттандык. Октябрь окуялары боюнча сот отурум өттү. Ага Курсан Асанов, Жеңиш Молдокматов, Фарит Ниязовторду алып келишти. Отурум адаттагыдай эле жабык болду. Журналисттерди айдап чыгышты. Молдокматов менен Ниязовдун баш коргоо чарасын өзгөртүү өтүнүчү келтирилип, сот аны четке какты. Сот башталар алдында Молдокматов журналисттерге күнөөбүз жок, эч далил, эч нерсе жок эле отурабыз деп билдирүү жасады. Баш коргоо чарасын өзгөртүүсүз дал узатып калтырды. Сот жараны болгон жок. Себеби бул келбей атат, тиги келбей атат деген шылтоо. Айтарым, урматтуу эл жок. Мына колумдагы 99 томдун кыскартылган, менин колума тапшырылган октябрь окуялары боюнча кылмыш иши. Ичинде бир дагы жерде Молдокматовдун күнөөлүү деген жери жок. Октябрь окуялары боюнча ошол эле 99 томду суракка чакырыла турган жана күнөөлүү деп далилденип жазылган тергөөчүлөр өзүлөрү баш чайкап ушул катар кетирдик деген кемчиликтери бар. Алар кандай? Буга жооптуу бүгүнкү бийлик башчылары, буга жооптуу Сооронбай Жээнбеков, Кубатбек Боронов, Окунбаев Кашкар, Жунушалиевди 100'den ашык кишинин арызы турат. Эмне үчүн алар суралбайт? Эмне үчүн башка саясатчылар келбейт? Эмне үчүн Молдокматов баш коргоо чарасы өзгөрүүсүз түрмөдө калыш керек? Себеби Молдокматов сүйлөбөш керек. Себеби Молдокматов бийликке сын айтпаш керек. Молдокматов бийликке оппонент болбош керек. Качанга чейин бийлик мынтип барат? Качанга чейин бийлик мындай кадамдар менен иштейт? Бул болбойт, урматтуу эл жок. Көрүп атабыз кандай башкаруу болуп атканын, көрүп атабыз кандай шайлоолор өткөнүн. Андыктан сот кандай чечим чыгарса, ал чечим барды мыйзамсыз. Ачык айтты, сот процессинде да айтты. Тергөөнү жүргүзгөн тергөөчүлөр, ишти алып барган прокурорлор жана соттордун баардыгы акыры жооп берет. Акыры мыйзамдын алдында баардыгы жооп берет. Себеби биздин артыбызда чындык бар, эл бар. Рахмат. Бүгүнкү соттук отурумда биз Жеңиш Молдокматов, Фарит Ниязов, Курсан Асановдун жактоочулары жана айыпталуучулар өздөрү аларга карата бөгөт чарасын башка түрүнө өзгөртүүнү сурадык. Себеби алар бир жылдан ашык мөөнөттүн аралыгында мыйзамга ылайык тергөө изоляторунда камалса болбойт. Фарит Ниязов былтыр октябрдан бери 14 айдан ашып калды, СИЗОдо отурат. Мындан сырткары аларга карата ар кайсыл иштер боюнча ошол эле бир эле бөгөт чарасынын түрү, башкача айтканда камакта кармоо колдонулган. Конституциянын 96 беренесине ылайык мындайга уруксат берилбейт. Бир гана иш боюнча
siz o da karmasa olalım. Şunluktan biz bögöt çerasını özgörtünü suradık. Tileke karşı sot bizdin mıyzamdu talaptarızdı kanattandırgan jok. Mından sırtkarı biz sudyaga kayrılıp suradık. İşti prokurorga ötkörüp beriniz tergöönün mücülüştörün joyu maksatında dedik. Sebebi göptügün Ömürbek Tekebayev, Ömürbek Babanov, Soronbay Jeyimbeков sıngarı güvelör suralbay kalgan. Mından sırtkarı Bultırkı oktyabr okuyalarına baylanıştu. Azırkı prezident Sadır Nurgojoyev Japarov Kommersant SMİ'ge Kommersant degen jalpıga malımdı karajatına interviu berip özün oşol revolüciyanı uyuşturuvçu katarı sıpattagan. Bul jagdaylardan ulam tergöö dagı jürgüzülüş kerek. İş прокурорго өткөрүп берүүгө тийиш. Бирок тилекке каршы судья биздин өтүнүчүбүздү канааттандырган жок. Биз жактап жаткан адамдар 18 февралга чейин 2022 жылдын СИЗОдо калды. Соттук отурум 14 январь саат 14:00 дайындалды. Ал арада депутат Бакыт Жетигеновдун баш коргоо чарасы дагы сотто каралды. Ал камакта калтырылды. Соттун алдында анын тарапташтары чогулушуп, Асылбек Жээнбековду чыгарып, Жетигеновду кармап жатканыңар туура эмес. Мыйзам баарына бирдей иштесин, тандалма эмес деп бийликке кайрылуу жасашты. Buğra çeçim kavla alıp veriniz. Hakikat çeçim be... Bakıt Jetigeновка. Boşlandık! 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 Кыргызстандын башкы медиги коронавирустун омикрон версиясы эртеби кечпи өлкөбүзгө дагы келе турганын билдирди. Эске салсак, ноябрда Түштүк Африканын окумуштуулары B11529 коронавирусунун жаңы вариантын табышкан. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму штамды кооптуулардын катарына кошуп, грек тамгасынын аталышы менен омикрон деп атаган. Ал эми дүйнөлүк окумуштуулар жаңы вирусту изилдей башташты. Fact-check KG сайтынын редакциясы вирустун жаңы варианты тууралуу эмнелер белгилүү экендигин жана анын мутациялары канчалык тез жайылып жатканын аныктады. Түштүк Африканын, Германиянын жана Швециянын 3 лабораториясы эмдөөдөн өткөн жана айыгып кеткен бейтаптардын кан сывараткасынын омикрон вариантын нейтралдаштыруу жөндөмдүүлүгүн текшерүүнүн биринчи жыйынтыктарын билдирди. 3 учурда тең окумуштуулар антителалардын омикронго каршы күчүнүн олуттуу төмөндөшүн көрүшкөн. Дурбан шаарындагы Алекси Галдын лабораториясынын жыйынтыктарына ылайык, сывараткы омикронго каршы 2020 жылдагы кадимки вариантка караганда 41 эсе начар иштеген. Германиялык окумуштуу Сандра Цизек жарыялаган изилдөөдө сывараткы омикронду 10 эсе начар нейтралдаштырган. Ал эми швециялык Дэниел Шевард жана кесиптештери нейтралдаштыруу күчүнүн 1-23 эсеге чейин, орто эсеп менен 5-8 эсеге чейин азайганын билдирген. Бул изилдөөлөргө утурлай эле Pfizer жана BioNTech бул маалыматты тастыктаган. Лабораториялардын биргелешкен пресс-релизине ылайык, сывараткы омикронду баштапкы вариантка салыштырмалуу 25 эсе азыраак нейтралдаштырган. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча 14 декабрга карата омикрон 77 өлкөдө катталган. Анын жайылышы аймакта коронавирустун башка варианттарынын, анын ичинде дельтанын болушуна көз каранды эмес. Айтсак, дельта варианты азыраак тараган Түштүк Африкада жана дельта басымдуу штамм болуп саналган Улуу Британияда таралуунун жогорку деңгээли билдирилди. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башчысынын айтымында омикрон бардык жерде бар болушу мүмкүн. Болгону ал азырынча байкалбай калышы мүмкүн. Алдын ала маалыматтар боюнча омикрон COVID-19дун жеңилирээк өтүүчү варианты болгонуна карабастан жуктуруп алгандардын санынын кыйла көбөйүшүнө байланыштуу ооруканаларга бейтаптардын жаңы агымы болушу мүмкүн. Демек, омикрон Кыргызстанда дагы пайда болбой койбойт, бирок паникага алдыруунун кереги жок. Учурда омикрондун организм үчүн кооптуулугу далилденилген элек, бирок олуттуу кесепеттерден сактануу үчүн эмдөөдөн өтүп, мүмкүн болсо, бустердик дозасын алуу зарыл. Жыйынтык, чындык, учурда омикрон 60'тан ашык өлкөдө катталып, жайылуусун улантууда. Ушуну менен эмки апта көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.